Бул жердеги мен сунуш алган кайсылар кыска, нускалуу, кичинекей рамкада жазылган, декларативдүү болбостон ушул иштей турган, кызматка аткарыла турган жакшы нерсени сунуштап жатам. Биздеги болуп аткан окуялар өтө катуу окуялар болуп өттү. Революция деп атышат, төңкөрүш деп атышат, басып алды деп атышат. Бирок саясий мамлекеттик түзүлүштүн нугу өзгөргөн жок. Азыркы сунуш алып жаткан конституциядагы, 10-чу конституциябыздагы негизинен абдан көп сөздүктөрдү, аткарылбай турган милдеттерди, бири-бирине карама-каршы келген бийлик бутактарын, бул жердеги бир эле үч бийликтин бутагы болбостон, классикалык түрдө болбостон, президенттик бийлик да киргизип коюшкан, андан тышкары курултай системасында киргизип атышат. Бул жердеги алардын статусун чечпестен мамлекеттүүлүктүн баардыгын чечүү жөнүндөгү нерселер жок. Социалдык гарантияларды абдан көп берип жатышат, бирок адам укуктарын коргоо жөнүндөгү кемчиликтер бар. Бул жердеги процедуралык маселелердин бүт бардыгын алып салыш керек, ал закон ченемдүктөрү аткарылыш керек дагы. Конституция көпкө чейин иштей турган кыска нускалуу рамкага кирген негизде эсептелиш керек. Мен бул жердеги жаңы өзгөртүү киргизгенди кыскача айтып атканда улуу жыйын дегенди киргиздим. Илгертен баштап кыргыз элине жазылып келген улуу жыйын деген бар, чоң жыйынга келгенде чечилген. Ошол жердеги эл өкүлдөрү келип, ар бир 5000 кишиден туруктуу жашаган жеринен шайланып келиш керек. Шаардыктар кайра барып шайланбаш керек ал жерден. Ошондуктан бул жерде бир эле ала эмес, чет мамлекеттерде иш миграциясында айласыздан жүргөн кыргыз жарандары дагы толугу менен буга катышууга укугу бар деп кошуп кеттим. Бул практика Франция мамлекетинде колдонулат и колдонулуп келеатат. Ошол бойдон бизде дагы жаран жардам берип жаткандан кийин өзүн ошол жактагы иш мигрант болуп жүрүп Кыргызстанга абдан социалдык жактан дүң продукцияга чоң жардам көрсөтүп үй бүлөсүн багып инфляция кылбаш үчүн абдан чоң салым кошуп жатышат. Биздин бюджеттен 2.5 эседен ашыгыраак накалай акча салышат. Ал алып келип алып туруп бүт бардык бизде курулуп жаткан курулуш үйлөрү дагы кандай болгон курулуп жаткан жерлердин баарын карап көрсөңөр ошол жерден иштеп келип ошолорду куруп жатат. Бийликтин бутагы сөзсүз түрдө классикалык койдодон бул жердеги мыйзам чыгаруу, аткаруу бийлиги, сот бийлиги болуш керек. Үчөө тең бири бирине көз карандысыз тең салмактуу шайланып келген негизде иштеш керек. Ошонун негизинде алып келсек биз башкарууга алып кетмекпиз. Мына азыр ушуга чейин дагы бир дагы бутактын бийлиги, бир дагы кеткен бийлик министрликтердин бири дагы баардыгынын укугу бар, бийлиги бар, бирин дагы милдети менен жоопкерчилиги чектелген эмес. Бул жерде жоопкерчилик сөзсүз түрдө чектелиш керек, милдеттери так жазылыш керек. Ошондо гана бизде бийлик өзгөрбөйт, төңкөрүштөр болбош үчүн эл бийликтин ээси дегендей, эл бийликтин эгемендүүлүктүн ээси дегенден кийин эл башында турган улуу жыйын болуш керек дагы. Ошолордун алдында баардыгы бир жылдык отчетун бериш керек, бюджеттик экономикалык өнүгүүнү ошол жерден бекитиш керек, анын отчетун бериш керек. Отчетун беткенден кийин сөзсүз түрдө аларга баа берүү болуш керек, ишенүү же ишеним көрсөтпөө жөнүндө. Эми бул жердегинин баарын айтып келгенде жарандардын баарын карап келдик. Бул жерден ошол жерден биздин иш мигранттар жүргөндөрдүн дагы укуктарын жок кылбаш үчүн аракет кылдык. Андан тышкары мен орус тилинде дагы айтпай кеттимин тилекке каршы. Биз мамлекеттүүлүк иштебестен 500 миңдей кишини биометрик паспорт жок бойдон шайлоого катыша албай атат. Миллион киши сыртта жүрөт. Мына бизге 2 миллионго жетпеген киши шайлоого катышат. Ошондуктан баардыгынын катышууга шайлануу шайлоо укугун алып келип ошону мамлекет камсыз кылуу керек. Ошондо гана биз оңолобуз. Бул жерден күйкөлөнбөстөн люстрацияны өткөрүшүбүз керек, күйкөлөнбөстөн салык декларациясын жасашыбыз керек. Андан кийин протекциясы жок кадр саясатын алып келип тандоодо, ошону даярдоодо, ордуна коюуда жаңылбастан иштешибиз керек. Биз карабастан ушундай өтө чоң болуп калган мамлекеттик бийликтин ошол жерде иштеп жаткан кишилердин санын кескин түрдө кыскартуубуз керек. Себеп дегенде мурун биз иштеп атканганда мамлекеттик бийлик 100% болгондо мындан 5 эсе 7 эсеге чейин аз мамлекеттик кызматкерлер иштеген. Азыр булар бизден 10% 12% калганда булар кандай болуп иштейт, кимди башкарат, эмне иш кылат? Булар өздөрүнүн кабинеттерине чыкпастан бири бирине кат жазуу менен гана алек болуп бири бирине баш оорутма менен мамлекеттин айрыкча жөнөкөй элибиздин карапайым элибиздин социалдык проблемаларын финансылык ошондой эле укуктук талаптарына жооп бербестен келеатат. Ошону жооп берүү үчүн мындай 3 жолку төңкөрүш болду. Эгер азыр дагы конституцияны ушундай негизде кабыл алсак дагы бир биз ошондой жаралууга барышыбыз мүмкүн. Ошондой болбош үчүн мамлекет жаңылануу үчүн мен өзүмдүн оюмду концепциянын өнүгү кыргыз мамлекетинин концепциясынын өнүгүшү боюнча жана конституцияны кыргыз тилинде дагы орус тилинде да сунуштадым. Эки тилди бирдей өзүм котордум, кыргызчасын дагы авторлук кылып кыргыз сөзүндө көп сөздөр жок экен сөздүктөргө ага карабастан колдонулуп элдерден, аксакалдардан, акындардан, жазуучулардан сурап ошондой
чечимге келип сунуштап жатам. Ушуну элге жеткирип коюш керек. Бул жердеги эң акыркысы элдин мына акылдуу деген биздин депутаттарыбыз өздөрү чечпестен коюлуп аткан маселени толугу менен такта баштан туруп элге жүктөп атышат. Парламенттикпи же президенттик башкарууну эл чечин деп. А кийин айтат, эл силер чечкенсиңер ушундай деп. А элге өздөрү түшүнбөй туруп, элге тактап туруп, эмне маселе карайбыз? Ушул чечилген конституция кандай кийин чечмелинет дегенди толук түшүндүрүп, ар бир бийлик, парламенттик бийликпи, президенттик бийликпи кандай аткарат? Бирок ошондо дагы өкөнүн тең супер полномочиясы жок болуш керек. Сот сөз бийлиги көз карандысы болуп эл үчүн иштеш керек. Андан тышкаркы биздин органдар бар, прокуратура бул, күч органдары бар, эсептөө палатасы бар, булардын баардыгы келип текшергенде элдердин баарына күнөө коюп коет. Сот чечкенден кийин сот да күнөө коюп коет. Жогорку сотко бактангандан кийин сөзсүз түрдө ошолорду күнөөлөгөндөр, жарандарыбызды жок жерден күнөө койгондордун баардыгы жоопкерчиликке тартылыш керек деп мен өзүмдүн сунушумда жазып койдум. Рахмат.